Саламатсыңарбы, балдар? Кандайсыңар? Жакшы эс алып турдуңарбы? Маанайыңар кандай? Бүгүнкү сабакка даярсыңарбы? Анда эмесе, балдар, бүгүнкү сабагыбызды баштайлы. Бүгүнкү өтө турган темабыз — алтын күз. Күз мезгили мага абдан жагат. Силергечи, балдар? Күз мезгили — жаратылыштын ажайып мезгили. Дарактар алтын түскө кирип, абдан сонун көрүнөт, туурабы, балдар? Күз мезгилинде жамгыр көп жаайт, аба суук болот. Силер жылуу кийинип жүргүлө, макулбу, балдар? Балдар, билесиңерби, эмне үчүн жалбырактардын үнү алмашат? Жалбырактардын үнүнүн алмашынышы — бактардын кышка даярдана баштагандыгынын белгиси. Күзүндө күн кыскарып, бактын ички сааты жалбырактарга суу жана азык заттар менен камсыздоону токтонор убак келгенин билдирет. Түшүнүп жатасыңарбы, балдар? Балдар, айткылачы, күз мезгилине кайсыл айлар кирет? Ооба, туура айтасыңар, балдар. Күз мезгилине сентябрь, октябрь, ноябрь айлары кирет. Азыр кайсыл айы? Азаматсыңар, балдар, азыр октябрь айы. Эми, балдар, ушул менен сабагыбызды бүтүрөлү. Сабакка абдан жакшы катыштыңар. Үйгө тапшырма: эки куплет ыр жаттап келесиңер күз мезгилине. Кийинки сабакта мен сурайм, макулбу, балдар? Азаматсыңар, балдар, саламатта калгыла.